بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, урматтуу муамин мусулман бир туугандар, мына Аллах Таала тарабынан дагы бир насип кылып, Аллахтың каалоосу менен дагы бир жүз көрүшүп отурабыз. Аллах Таала мына ушул жума намазына басып келген ар бир кадамдарыңыздарга бийик даражаларды, көптөгөн жакшылыктарды жазган болсун. Жана биздин билип билбей жасап койгон күнөө иштерибизди Аллах Таала өзү кечирсин, ырайымын алган пенделеринин катарына кошкон болсун. Эми азыр вакыт жетишинче жума баяныбызда, бүгүнкү жума баяныбызда Бакара сүрөсүнүн алгачкы 5 аятынын тафсирине токтолуп өтүп кетебиз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алиф лам мим. Заликал китабу ла райба фиhi худан лил-муттакин الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Мына ушул 5 аят. Мына ушул 5 аятты жаттап алсаңыз дагы өзүңүз үчүн эле жакшы болот. Аллах Таала мына алиф лам мим деп бул сүрөнү дагы хуруфул муқаттаат тамгалар менен баштады. Чындыгында алиф лам мим тамга. Эми суратул Бакара сүрөсү бул уй дегени. Уй сүрөсү дегени. Эми Аллаху алам мына ушул сүрөдө уй окуясы бар, уй хикаясы бар. Бани Исраилде бир кишини өлтүрүп коет. Өлтүрүп койгондо ошол Бани Исраил уруусу чогулуп келип Муса алейхиссаламга мына ошол уйду, мына ошол адамды, ошол кылмышкерди айтып бер деп талап кылышат. Мына ошондо Муса алейхиссалам Аллах Таалага дуа кылып суранганда, Аллах Таала бир каалаган эле бир акпы, карабы, кандай түстөгү бир уйду союп ошонун бир бөлүгү менен, ошонун эти менен, ошонун бир бөлүк эти менен ошол өлүктү ургула тирилип туруп ким өлтүргөндүгүнү айтып берет дейт. Анан Бани Исраил Муса алейхиссаламдын коому уй кандай болуш керек, уй ошол кандай түстө болуш керек деп суроону көбөйтүшүп жиберет. Кандай уй соёйлу? Аллах Тааладан буйрук биринчи эле келгенде ошол каалаган эле бир уйду союшканда ошол нерсе, ошол иштери бүтмөк. Ошол чечимди алышмак, ким өлтүргөндүгүн билип алышмак. Бирок булар суроону көбөйтүп жиберди. Суроону ушунчалык көбөйтүп жиберди, эч бир жерде табылбай турган, акыры табылбай турган эч бир өтө сейрек кездешкен бир уйду таап союуга туура келди. Акыры анан ошол Аллах Таала буйруган уйду таап туруп, анан аны союп, анан өлгөн өлүктү уруп эле, анан өлүк тирилип ким өлтүргөндүгүн айтып берген. Мына ушул Бакара сүрөсүндө мына ушул окуя болгондугу үчүн алымдар Аллаху алам айтышат, ошондуктан суратул Бакара сүрөсү деп аталып калынган. Мадинада түшкөн Кур'ан-ы Керимдеги эң узун сүрө болуп саналат. Кур'ан-ы Керимде эң узун сүрөлөр бар, эң кыска сүрөлөр бар. Бул сүрө Кур'ан-ы Керимдеги эң узун сүрө. Кээ бир алымдарга көрө 286 аят, кээ бир алымдарга көрө 887 аят деп тафсир китептеринде келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир сапарга жиберсе сахабаларын, алардын ичинде жашы чоңуна карабай, эгерде ким
ошол сахабалардын ичинде Бакара сүрөсүн жатка билген болсо, ошол сахабаны ошол сапарга чыга турган сахабаларга амир кылып, башчы кылып шайлап койчу. Сахабалардын арасында ким Бакара сүрөсүнү биле турган болсо, жатка биле турган болсо, өтө алым саналган. Анткени алымдар бул сүрөдө ошол 1000ге жакын өкүмдөр, 1000ге жакын шарият маселелери бар деп айтышат. Өтө улуу сүрө. Кыямат күнү Бакара сүрөсү менен ким Имран сүрөсүн жаттап алган болсо, ошо шафаат кылат деп келинген. Ушул эки сүрө кыямат күнү ошол эсини, ошол жаттаган кишини шафаат кылат экен. Бакара сүрөсүн. Мына Абу Бакр радияллаху анху жана башка сахабалар, мына Ибн Умар радияллаху анху же Умар ибн Хаттаб радияллаху анху мына ушул сүрөнү 9 жылдабы, 8 жылдабы жаттаган экен. Жаттаганда да алар мындай жаттаган эмес. Алар маанисине түшүнүп, ар бир аятка токтонуп, амал кылып жатташкан. Мына ошондуктан Кур'ан жөн эле окуп башынан аяк кое бере турган китеп эмес, же бир жаттап кайра ташталып коюла турган китеп эмес. Кур'ан-ы Керим бул Кур'ан-ы Керим инсан муну окуйт экен, муну карманат экен, өлгөнгө чейин окуй турган, өлгөнгө чейин жаттай турган китеп. Мына карылардан сурасаңыз айтышат, мына Кур'ан-ы Керимди окубай койсо, Кур'ан-ы Керимде бир сүрөнү бир жыл окубай кое турган болсо, Аллах өз сактасын, же бир ай окубай турган болсо, качып калат бул. Инсан эмне унутуп калат. Мына ошондуктан Суратул Бакара, мына ушул сүрөнү ким мүмкүнчүлүгү болсо жаттап алса, жакшы билип алса, күн сайын бир аяттан жаттасаңыз деле, 2 аяттан жаттасаңыз деле, иншаллаху таала бир 10 жылда, 15 жылда Бакара сүрөсүн үйрөнүп аласыз. Эми Алиф Лам Мим, Бисмиллахир-Рахманир-Рахим, Алиф Лам Мим, хуруфул муқаттаат. Кур'ан-ы Керимде кээ-бир сүрөлөр мына ушул хуруфул муқаттаат менен башталат. Мисалы үчүн мына Таха, Ясин, Алиф Лам Мим Ра, Алиф Лам Мим Ра, Алиф Лам Мим, мына Бакара сүрөсүндөгүндөй. Мунун тафсирине алымдар бир нече ошол пикирде тафсирлерди айтышкан. Эми эң туурасы, валлаху алам, эң туурарагы валлаху алам би мурадихи. Бул тамгалардан не максат экендигин Аллах өзү билет. Кандай максатта түшүрдү бул аятты, мисалы үчүн Алиф Лам Мим бир аятта. Мында не маани бар? Аллах эмнени максат кылды? Муну Аллах өзү билет. Мына ушул тафсир эң туура. Эми валлаху алам кээ-бир тафсирлер алымдар айтат, Кур'ан маанисиз түшкөн эмес дейт. Маанисиз түшпөгөндөн кийин мында бир маани бар дейт. Бирок ошол маанисин Аллах өзү билүүчү дейт. Кээ-бир алымдар Алиф Лам Мим араб тилинде тамга эч кандай маанини бербейт. Качан бир 3, 4, 5 тамга болуп бир сөз болмоюнча араб тилинде тамга маанини билдирбейт. Ошондуктан кээ-бир тафсир алымдар айтат, мунун мааниси жок дейт. Анткени бул тамга дейт. Муну эмне максат кылды Аллах таала өзү билүүчү дейт. Кээ-бир тафсир алымдар айтат, Аллах таала мына Кур'ан-ы Керимде, мына ушул Кур'ан-ы Керим мына мужиза. Мужиза колубузда өтө бир чоң бир неимат. Кур'анга тең келе турган неимат жок. Кур'ан-ы Керимге тең келе турган неимат жок. Мына Кур'анды жаттаган карылар, чоң карылар, мына менин сөзүм эмес, ошол Маккадагы Каабанын имамдарынын сөзү, Кур'анды окуй бергендиктен, Кур'анга ихлас кылгандыктан дүйнөбүздөгү, акыретибиздагы берекеге толуп кетти дейт. Бул эми Аллах разылык үчүн окула турган китеп. Эгер Кур'ан-ы Керимди ким Аллах разылык үчүн окубаса, Аллах өз сактасын, Кур'ан-ы Керимди ошол Аллах разылык үчүн үйрөтпөсө, кыямат күнү тозок эшигин ача турган биринчи адам болот. Бул бизди коркутуш керек. Эми Алиф Лам Мим. Аллах таала мына ушул Кур'ан-ы Керимди адамдар сүйлөгөн эле, адамдар ырларды жазган, китептерди жазган, өз ара бири-бири менен сүйлөшкөндө колдонгон тамгалар менен эле Кур'ан-ы Керимди түшүрдү. Бир арабтардын бир акыны же бир жазуучусу ушул араб тамгаларынан бир китептерди жазды, ырларды жазды, дагы бир башка бир нерселерди жазды. Адамдар эле сүйлөгөн тамгалардан Аллах таала мына Кур'ан-ы Керимди түшүрүп койду. Ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болуп келген кезде адабият, мына литература, адабият ушунчалык деңгээлде өнүккөн. Азыркы биздин акындар өтө илхам менен ошол ихлас кылып, ошол түнү менен уктабай жазган ырыны алардын арабтардын акындары ошол убакытта. Ошол согуш майданында өлүп кетип атып айткан ырына да тең эмес. Өтө кыйын болгон.
ошол заманда түшкөн бул китеп ошол замандын жазуучуларыны, ошол замандын акындарыны таң калтырып койгон. Алар окушуп туруп эле бул адамдын сөзү эмес деген. Мына Кур'ан-ы Керим түшкөндөн бери мына ислам душмандары ошол Кур'ан-ы Керимге душман болгондордун баарысы кыяматка чейин бир китеп келтиремин. Bir 10 tom kitap жазгандарда, 15 tom kitap жазгандар дагы ошол жүрөгү ошол капырлыкка толуп калган адамдар мен да бир Курандай бир китеп келтиремин деп келтире албайт. Келтире албады дагы. Эми Аллах Таала мына ушул адамдар эле бири-бири менен сүйлөшкөн тамгаларда мына дүйнө жүзү боюнча мына 500 миллион араб боло турган болсо, араб тилинде түштүмү? Баарысы ошо араб тилинде сүйлөсөңүз түшүнөт. Баарысы араб тилинде жазат. Бирөөсү дагы 500 миллион арабтын бирөөсү да башкаларды коёйлу бир да бир китеп келтире алган жок. Эми арабтардын ичинде дагы мусулманы бар, мусулман эмеси бар, ар кандай балекети бар, бирок бир китепти келтире алган жок мына ушул Кур'ан-ы Керимде. Ошондуктан Кур'ан-ы Керимде Аллах Таала силер Мухаммадке түшүрүлгөн мына ушул китепке, Кур'анга күмөн санап аткан болсоңор, анда бир сүрө келтиргилечи дейт. Bir ayat keltirgilеши дейт. Эч качан кыла албайсыңар дейт Аллах Таала. Мына Алиф Лам Мим таң калыштууда мына ушул Алиф Лам Мим Аллах Таала тамгалардан эле өтө бир мужиза бир Кур'ан-ы Керимге түшүрүп койду. Эми заликал китабу ла райба фи худан лил муттакин. Мына ушул китепте шек күмөн жок дейт. Не үчүн Аллах Таала хазал китабу ла райба фи деген жок? Залика менен хазаны айырмасы бар. Kur'an-ı Kerim'de mындай ой жүгүртсөңүз мунун айырмалайсыз. Hada деген сөз кээде төмөн нерселер үчүн иштеп колдонулат. Залика деген сөз мына китепте дегенде бул улуу нерселер үчүн, кадыр баркы бар болгондугу үчүн, өтө бир улуу нерсе болгондугу үчүн Kur'an-ы Керим. Ошондуктан Аллах Таала заликал китабу ла райба фи. Мына китепте эч бир шектене турган нерсе жок дейт. Заликал китабу ла райба фи. Бул шектене турган китеп эмес. Шек жок мында бул китепте шек жок дейт. Мына исламга кирген адамдардын көпчүлүгү дагы мына ислам динин кабыл алып аткан адамдардын көпчүлүгү мындай карасаңыз, Кур'ан менен таасирлендим дейт. Кур'ан окуп, Кур'анга мындай таасирленип, анан исламды кабыл алдым дейт. Мына ошондуктан бир Кур'ан-ы Керимдеги бир сүрө, бир аят, бир коомчулукту өзгөртүп коюшу мүмкүн, бир адамды өзгөртүп коюшу мүмкүн. Заликал китабу ла райба фи худан лил муттакин. Эми бул хидаят экен, кимдер үчүн? Таква адамдар үчүн дейт. Кур'ан-ы Керимден ар ким эле хидаят ала бербейт. Аллах Таала өзү хидаяттаган адам гана бир пайда алат, бир өзүнүн насибе үлүшүн алат. Мына ошол капырларда деле бар, Кур'ан-ы Керимди капырлар дагы окуйт, башка эмелер дагы окуйт, бирок хидаят таппайт кээ бир адамдар. Мусулмандардын ичинде деле кээ бирлер Kur'an-ı Kerim'de okuyup bir o hidayet tapmaydı. Kur'an-ı Kerim bir taraftan kelse al başka bir taraftan gelir. Bu takva adamlar için hidayet eken. Kur'an-ı Kerim takva adamlar için hidayet bolat eken. Alemi fasık, buzuku, onday adamlar için Kur'an-ı Kerim hidayet emez. Alardan ketet. Oşonduktan İslam alimleri aytat, Kur'an-ı Kerim ilimini öğrenüde, Kur'an sünnet ilimini, şeriat ilimini öğrenüde, oşol talibul ilim күнөөдөн этият болуш керек дейт. Күнөө жасай берсе, күнөө менен илим алуу мүмкүн эмес. Шарият ошол илим, шарияттагы ошо илим даражаларынын жогорку эмелерине чыга албай калат күнөө себептен. Инсан таква болсо, Аллах Таала Кур'ан-ы Керимде билбеген нерселерин билдиремин дейт. Эми таквалуулук деген нерсе эмне? Умар ибн Хаттаб радияллаху анху, Убай бин Кааб радияллаху анхудан сураган экен. Мат таква дегенде, takvaluluk emne degende ama selekte tariqan iza şavk sen bir tikendi jolga düştün bele deyt. Bana mimme amilta oşol tikendi jolga düşkön кезде emne kıldın dese şemmertu ve ijtehattu. Muna ol jengimdi turup tikendi basıp albayın dep oşol jürdüm, etiyat bolup bastım deyt. Oşonda Ubay bin Ka'b radiyallahu anh fezalike takva muna oşol takva deyt. Hem bul jaşoda nol beyişke bara turgan jol büt nafsiге жагымсыз нерселер менен курулган, мындайча айтканда оролгон. А тозок болсо бүт адам баласынын көзүнө зыйнаттуу болуп көрүлгөн, шахватка жагымдуу, нафске жагымдуу нерселер менен оролуп койнулган. Мына ошондуктан инсан бейишке жетиш үчүн, жаннатка жетиш үчүн кыйналат сөзсүз. Машакат чегет.
Аллахтың бере тұрған матасы бір арзан нәрсе емес. Бұл қымбат нәрсе. Ошондуктан бұл жашоодо инсанды имандан адаштырып қоя тұрған, иманын алып қоя тұрған, капырлыққа кіргізіп жібере тұрған мына ушундай жолдор болот, тикендер болот. Мына ушулардан этият болуп жүрүү таквалуулук экен. Аллах Таала мына ушул 5 аятта, мына ушул кийинки аяттарда, ушул аяттарда муамындардын сыпаты кандай экендигин баяндайт. Кийин анан капырлардын сыпатын, анан капырлар менен мусулмандардын ортосунда жүргөн, капырлыгын жашырган мунафыктар тууралуу айтат. Аллах Таала мына аятта 2-3 аят менен эле муамындар кандай сыпатта экендигин баяндап койду. Капырларды бир 2 аятта баяндап койду. А мунафыктарды болсо 1,5 беттей баяндады. Анткени бул адамдарды жашоодо билиш кыйын. Муамын мусулман ал айырмаланып эле турат. Анын жүрөгү тазалыгы айырмаланып эле турат. Муамын мусулманды коомчулуктун арасында айырмалоо оңой. Капырды да айырмалоо оңой. Анткени ал ачык эле капыр, мен сенин диниңди кабыл албайм деп эле ачык эле айтып турат. Бирок мына ушул экөөнүн ортосунда бир топ адамдар бар. Алар мунафыктар деп коет, 2 жүздүүлөр. Алар тилинде ла илаха иллаллах деп сайрайт, жүрөгүндө жок. Нол дене мүчөлөрүндө намаз көрүнөт, орозо көрүнөт, ажылык көрүнөт. Бирок мына жүрөктөгү Аллахка болгон жана элчисине болгон капырлыгын жашырып жүрөт. Мына ушулар мунафыктар болот. Аллах Таала муамындарды сыпатын баянда мына аллазина юъминуна бил гайб, кайыпка иман келтиришет. Эртеңки күнү кабырда азап болоруна, кабырда жыргалчылык болоруна, акыретте сурак берерине, бейиш, тозок Аллах Таала мына көрсөтпөгөн, бирок бар экендигин айтып койгон, акыйкат экен нерселерге ишенишет. Кайыпты тастыкташат. Мына ал кайыпка иман келтирген адам менен кайыпка иман келтирбеген адамдын жашоосунда айырма бар. Мына ал кайыпка иман келтирген, акыретке иман келтирген, Аллахтын бар экендигине иман келтирген адам баары бир коркот. Ойлонот, күнөө жасап койсо дагы ойлонот. Аны кыйнайт баары бир. Ал эми акыретке иман келтирбеген адам кыйналбайт ал. Ал жүрө берет ал. Айвандан беттер деген ошондуктан Аллах Таала Кур'ан-ы Керимде мына ушундай адамдарды. Аллазина юъминуна бил гайб ва юқимуна ас-салах. Мына муамындардын сыпатына караң, булар намазды тургузушат дейт. Намазды тургузушат дегени намазды рукуну менен, саждасы менен, ошол сүннөттөрү менен келишет дегени. Шашпай, шариятка ылайык Аллах Таала кандай түшүргөн болсо, бирдей ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям көрсөткөндөй намаз окушат дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисинде айтат: "Саллу кама раайтумуни", мен намаз окугандай намаз окугула дейт. Эгер күн батышка барыңыз, күн жак чыгышка барыңыз, Меккеге барыңыз, кайсы жерге барбаңыз, мусулмандар бирдей эле намаз окуйт. Баарысы бирдей кулак кагат, Аллаху акбар дейт, бирдей салам берет, бирдей руку кылат, бирдей сажда кылат. Бул намаз эң улуу ибадат. Ушул намазды туура окуганды үйрөнүшүбүз керек. Эми мына ал хадис келген, бир хадисте, ой 2 хадис ушул намаз өтө маанилүү ибадат экендигине ушул хадистерди окуп берейин. 2 хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Иннар ражула юсалли 60 сана ва ма тaqbalu lahu salata wa ma taqbalu lahu salatahu wa ma taqbalu lahu salatan wa la yatimmu ar-ruku' wa la yatimmu as-sujud wa yatim Innar rajul yusalli 60 sana." Bir kişi 60 yıl namaz okuyup deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bирок وما تقبل له صلاة. Бирок Аллах Таала ошол пенденин бирде бир намазын кабыл алган эмес дейт. Анткени ал ятим рукуну толук кылат, вала ятим сужуд. Сажданы толук кылбайт. Ва ятим сужуд, сажданы толук кылат, вала ятим рукуну толук кылбайт. Бул хадис бизди ойлонтуруп коюш керек, бул хасан хадис. Ошондуктан жылдап окуган намаздар кабыл болбой калышы мүмкүн, эгер инсан руку саждасыны толук кылбаса. Жана данч окугандай эле тез эле окуп кетсе, руку саждасына көңүл бурбай. Руку сажда бул намаздагы рукун болуп саналат. Эң намазды көрсөтүп турган ушул рукундар, намаздын ошол кыям, ошол сажда, руку. Хасан хадис. Эми намаздын өкүмдөрүн окуп үйрөнүшүбүз керек экен. Эгер инсандын намазы кабыл болбой кала турган болсо, башка амалдарга таасири барбы? Бир эле инсандын, момун кишинин башка намаздан башка дагы амалдары болот, садакалары болот, жакшы иштери болот, жакшы сөздөрү болот, жакшы амалдары болот.
Ушул намаздын кабыл болбой калганы башка амалдарга дагы таасирин көрсөтөбү десе алымдар айтат, таасирин көрсөтөт дейт. Буга далил Абу Хурайра радияллаху анхудан риваят кылынган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Ас-салату саласату аслас." Намаз 3 бөлүктөн турат дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Намаз 3 бөлүктөн турат. Ат-тухуру сулусун. Жанагы тазалык дарат. Бул намаздын 3төн бири дейт. Вар-рукуу сулусун. Рүкү кылуу 3төн бири, намаздын 3төн бири дейт. Вас-суджуду сулусун. Сажда кылуу 3төн бири, намаздын 3төн бири. Фаман аддаха бихаққиха кубилат минху. Ким мына ушул амалдардын акысын өтөгөн болсо, кабыл кылынат. Эми намазы кабыл кылгандан кийин, намазы кабыл болгондон кийин ва кубила минху сайру амали, анын башка амалдары да кабыл болот дейт. Рүкү менен, сажда менен толук келе турган болсо, Аллах Таала намазын кабыл алдыбы? Эми намазы кабыл болгондон кийин башка амалдары да кабыл болот дейт. Башка амалдары дагы кабыл болот дейт. Ва ман руддат алейхи салату. Кимдин намазы кайтарыла турган болсо, кабыл болбой турган болсо, рудда алейхи сайру амали. Калган амалдары дагы кайтарылат дейт. Намазы кабыл болбой кала турган болсо, башка амалдары дагы кайтарылып кетет экен. Берген садакасы, башка иштери дагы кайтарылып кетет экен. Аллах өз сактасын, барыбызды толук намаз окуган пенделерден кылган болсун. Бул хадисти Ибн Хажар рахимахулла хасан хадис деп айткан экен. Муну дагы бир хадис кубаттайт. Бул хадис башка бир хадис кубаттайт. Мужамул Аусатта китебинде келген экен, риваят кылган хадис бул хадисти кубаттайт. Азыр окуган хадисибизде бул окула турган хадис сахих хадис Анас радияллаху анхудан риваят кылынат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Аввалу ма юхасабу бихил абду яумал кияма ас-салах." Кыямат күнү эң биринчи эсеп намаздан болот дейт. Фа ин салаха салаха лаху сайру амали. Эгер намазыны оңдогон болсо, намазы өткөн болсо, аны башка амалдары дагы өтөт дейт. Ва ин фасадат фасада сайру амали. Эгер намазы бузулган болсо, анда башка амалдары дагы бузулду дейт. Эгер кыямат күнү инсан намаз эсебинен өтүп кете турган болсо, башкасы жеңил болот экен да. Эми юқимуна ас-салата ва мимма разақнахум юнфиқун. Аллах Таала нафака кылып берген, ошо рызкы кылып берген нерселерден нафака кылышат дейт. Зекетini беришет, садакасын беришет дейт. Эми мына зекет маселеси дагы мына шариатта толук көрсөтүлгөн. Инсан зекет берүү менен малынан тазаланат. Эгер бербесе, кыямат күнү ошол малы жылан болуп келет деген хадистерде, ошол төө, уй, ошол кой болуп келип ошол инсанды тебелейт деген. Ошондуктан инсан бир жылда бир жолу зекетинен тазаланып коюш керек. Мал мүлкүнүн зекетинен тазаланып коюш керек. Эми жанагы ата-энеси, өзүнүн ата-энеси баласына эми бунун шарттары бар. Эми зекет берилбейт. Бул инсандарга анткени булардын нафакасы балага важип болот. Мисалы үчүн атанын малы мүлкүнөн атанын малы атага мисалы үчүн зекет берилбейт. Анткени бала аны камсыздашы важип. Анан өткөндө бирөө сурайт, атама зекетимди берсем болобу дейт. Бул уят нерсе, бул шерменделик бул. Атасын ошондой зекет ала турган даражада таштап койду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Сенин малың атаңдын малы" дейт. Эгер үйүңүздөн атаңыз келип туруп сизден сурабай акчаңызды алып кеткен болсо, же бир нерсеңизди алып кеткен болсо, акысы бар аны. Сурабай алып кеткенге акысы бар. Анткени ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сенин малың ошол атаңдын малы деген. Малук малу абик деген. Ошондуктан бул өтө бир ата-энени зекет ала турган даражада, мындай муктаж ала турган даражада бала таштап коюусу бул өтө бир мындайча айтканда көңүлдү ренжите турган иш. Валлазина ю'минуна бима унзила илейка ва ма унзила мин qablika ва бил ахирати хум юқинун. Му'миндардын сыпаты, алар сага түшүрүлгөн нерсеге, Кур'ан-ы Керимге иман келтиришет. Сенден мурдагы түшүрүлгөн ошо Тоорат, Инжилдерге иман келтиришет. Ишенишет, тастыкташат, ырасташат. Биз Кур'ан-ы Керимге дагы иман келтиргенбиз. Буга чейинки түшкөн китептерге дагы иман келтиргенбиз. Улайка ала худам мин раббихим. Мына ушул инсандар, мына ушул му'миндар, ушул сыпат менен сыпатталгандар, булар туура жолдо дейт. Ала худам мин раббихим дейт. Раббисинен келген туура жолдо дейт. Ва улайка хумул муфлихун. Мына ушулар кутулуучулар дейт. Мына ислам диниге мындай карай турган болсок, мындай ушул эле амалдарды жасасак, намазды өз убагында окусак, колубуздан келишинче нафака, рызкы берилген нерселерден зекетини берсек, садакасын берсек, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам буйруган нерселерге колубуздан келишинче келсек, кайтарган нерселерден колубуздан келишинче кайтсак, инсан кутулат экен.
инсан құтылады екен. Мына ошондуктан мына ушул Бакара сүрөсүнүн алгачкы 5 аятында мына момундарды Аллах Таала баяндап берди, сыпатты кандай сыпатта болоруну. Кийинки аяттарда капырларды баяндайт, андан кийин мунафыктарды баяндайт. Мунафыктарды эми 1,5 беттей аятта баяндайт, анткени буларды билиш кыйын бул жашоодо. Анткени буларды Аллах өзү билет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өлөрүнө жакын, ошол дүйнөдөн өтөрүнө жакын бир сахабасы болгондо Хузайфа ибн Яман деген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сыр сактай турган сахабасы болгон. Бул кишиде ушундай бир сыпат бар экен, сырды Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир нерсени айта турган болсо, эч кимге айтпайт экен. Сырды сакташ өзү кыйын нерсе эмес. Бирок кээде бирге айтып коесуң да барбырчы. Бирок бул сахабада ушундай сыпат болгон экен. Пайгамбарыбыз бир нерсени айтабы, эч кимге айтпайт экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Аллах Таала Мадинада канча мунафык бар экендигин айткан. Кааба ошол Пайгамбарыбыз хижратка чейин Маккада турганда мунафык болгон эмес Маккада. Мунафыктар качан пайда болду? Мусулмандардын колуна күч киргенден кийин ошол байлыгынан, бийлигинен ажырап калбаш үчүн, кадыр-баркынан ажырап калбаш үчүн Мадинада мусулмандарга каршы, исламга каршы мунафыктар пайда болгон. Ошол Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Мадинада канча мунафык бар экендигин Аллах Таала билдирген. Бирок Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аны элге ачык айтып чыккан эмес. Бул дагы бир чоң бир саясат, анткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алардын исмин айтып койгондо, алар ла иляха иллаллах деп айтып жүрүшөт да. Анан адамдар сүйлөйт эди, мына Мухаммад өзүнүн сахабаларын өлтүрүп жатат, куугун туктап жатат деп. Ошондуктан бул нерселер айтылган эмес, бирок сахаба Хузайфа ибн Яман радиаллаху анху айтылган бул нерсе. Кээде сахабалар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан кийин бир жаназага бара турган болсо, Аллах Таала Кур'ан-ы Керимде ла такун фихи абада, эгер мунафиктар өлө турган болсо, алардын кабырында ошол жаназасында турбагын деген. Ошол Хузайфа ибн Яман радиаллаху анху карап туруп жаназага барышат. Мунафик барбаса барбайт, мунафик экен. Барса муъмин экен дешет эле. Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху исламдагы экинчи халифа ушунчалык корккон экен бул киши мунафиктыктан. Хузайфа ибн Яман радиаллаху анху үйүнө такылдатып бара берген экен. Мени хал аддани Расул саллаллаху алейхи вассалам минал мунафикин, мунафиктардан эсептеди беле, санады беле, ошол списокто мен бармынбы же жокмун деп бара бергенде, сен жоксуң Умар, башка сураба, башка келбе деген экен. Аллах Таала барыбызды чындыгын муъминдардын сыпаты менен сыпаттаган болсун. Валлаху алам, саллаллаху аля Мухаммадин ва алейхи ва сахбихи ва саллам. Субханакаллахумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Рахматика я рахман.